Здрасте, меня зовут Эльдар, мне 33 года, являюсь сооснователем и главой компании GrowWave. GrowWave мы начали в 2014 году с братом и супругой. Здравствуйте, меня зовут Турсунай, я являюсь руководителем отдела по работе с клиентами. Саламатсыздарбы, менин атым Калыс, 29 жаштамын. GrowWave компаниясында маркетинг командасын башкарып келем. Наша команда состоит из очень талантливых ребят, и в штате у нас работает более 60 человек. Все они из Бишкека, все же такие же талантливые молодые ребята со всех окраин Кыргызстана. За последующие годы мы смогли многому научиться и буквально, можно сказать, поставить компанию на ноги. Я вообще пришла к IT-сфере совершенно случайно, если говорить открыто и честно, потому что я никогда не предполагала, что моя жизнь когда-нибудь свяжется, ну, с этой сферой. Менин IT сферага келүү жолум абдан мындай башкача түрдө болгон. Адамдар атайын IT деп окуп, 5 жыл университетте окуп, анан тажрыйба алып, анан иштесе, мен такыр башка сферадан келгем. Мен өзүм кесибим боюнча экономист болуп эсептелем. Когда я ушла с госсферы, я ходила без работы около полугода. Я не смогла найти работу по моей душе. Сюда, ну, как бы до этого я еще оставляла свое резюме, получается, в агентстве, которое отправляет молодежь за границу. Так как я знала английский язык, и всегда у любого человека есть такое мнение, особенно у человека, который живет в Кыргызстане, что там у соседа трава зеленее. И нам всегда кажется, что хорошо там, где нас нет. И, собственно, мы всегда туда стремимся. Сыртта, Кыргызстандан сырткары иштеп көргөм. Эми, албетте, сен жакшы билим алып, балким, топ, баягы эң жакшы университеттерде окуп, жакшы жерлерде иштесең, сөз жок, балким, сен ошол жерден билим топтоп, анан келип Кыргызстанды өнүктүрүүгө салым кошорсуң. Бирок эгерде сен орто билим менен тогузунчу классты, мектепти бүтүрүп туруп, мигрант катары Россияга кетсең, мен аны баягы позитивдүү нерсе деп эсептебейм да. Анткени мен деле анын бир бөлүгүн көргөм өзүмдүн мисалымда. Ошондуктан менин оюм, Кыргызстанда эле келип, ошол эле акчаны, ошол эле сумманы тапса болот деп ишенем да. Өзгөчө IT сферада сен, мисалы, сыртта иштесең, мындайча айтканда, валюта менен, доллар менен айлык алууга мүмкүнчүлүк болот. Ар кандай компанияларда иштеп келип, өзгөчө сатуу боюнча, маркетинг боюнча ар кандай командаларда, компанияларда иштеп келип, сыртта дагы жүрүп келдим, ар кандай тажрыйба алып, анан 2015-жылы ушул компанияда иштеп келем. Кайсы гана сфера менен салыштырбасаң, IT сферада прогресс өтө тез жүрүп атат. Башка химиялык инженерия же ар кандай башка биотехнологиялар дагы өнүгүп атат, бирок IT сферада бир да башка багыт мындай тез өнүгүп келе жаткан багыт жок да. Если бы я знала, насколько большая IT-сфера, сколько тут разных классных вакансий, я бы, не раздумывая, уже давно подала бы сразу именно в такое место. Сен Кыргызстанда отуруп алып, башка жерге кетүү, баягы же мигрант болуп, жакынкы өлкөлөргө кетүү муктаждыгы жок. Сен отуруп алып эле Кыргызстандан, эгерде тилди билсең, эгерде керектүү мындай тажрыйбаң же билимиң болсо, сен дүйнөнүн ар кандай өлкөлөрү менен, адамдар менен иштегенге мүмкүнчүлүк болот. Ребят, я хочу сказать, что здесь не только какие-то программисты, которые сидят за компом, такие в очках, там, я не знаю, с прыщами, да, как мы все привыкли думать. IT-сфера, она очень большая. Здесь есть как sales-менеджеры, так и есть project-менеджеры, а также есть HR сотрудники, маркетинг отдел есть, не знаю, техническая поддержка клиентов. То есть IT-сфера, она очень большая, очень разнообразная. Любой человек может найти свой путь именно вот в айтишечке, мы ее так называем. Поэтому, я думаю, стоит попробовать.